Ассалому алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарынын Ак Тилек базарынын так борборунда идиш аяк издесеңер, ушул борборго келиңиздер. Арзан деген магазин, идиш аяк магазин экен. Андан тышкары чарба буюмдар бар экен. Ичине кирип көргөзөлү. Ассалому алейкум! Негизи бул идиш аяк магазин экен, достор. Бул негизи өтө өзү арзан деген магазин экен. Идиштердин баары айтуусу боюнча арзан экен. Идиштердин түрлөрү бар экен. Мына, тойдо столдун үстүнө койгонго, алма, боорсок жана башка булочкаларды салганга идиштердин түрлөрү бар экен, стакан жана башка, жана башка. Бирок арзан магазин деген, биякта кымбат идиш издегендер болсо дагы, могул жакта жакшы сервистер бар экен. Мага монусу жакты да, сонун экен. Чай куюп ичсеңиздер, мына, комплект экен. Буякта тарелкасы, чынысы баары, сервис сонун экен. Үйүңөргө коюп чай ичсеңер, мындай жакшы көрүнүштө экен. Кымбатын издесеңер, арзаны да бар экен. Мына, казаны да бар экен. Жанагы тойлорго барып калсаңар, балык салып турат го, мына, күзгү болуп, булар да бар экен издегендер болсо. Мына, турецкий стакандар, буга чай ичет. Мен ушундайга чай ичем, жакшы да чай ичкенге. Бул стакандар деле эми, бокалдар, мынакей. Тойлорго белектерге алам десеңер дагы, мына, коробкаларда белектер бар экен. Мына, камыр жуурган аппараты да бар экен. Мына, блендер, соковыжималка. Мына, кофе. Азыр кофе ичкендер көбөйдү, кофе заваривать эткен аппарат экен. Мынакей, өзүңөр көргөндөй, үтүк, дагы башка жана башка толтура. Мына, бул могулар эмнелер болуп калат? Булар чалгычтар экен. Өзүңөр каалаганыңарды ушул жерден тапсаңар болчу да экен. Кожойкелерге керектүү оокаттар экен. Мына, мясорубкалардын түрлөрү, печканын түрлөрү, чайнектин түрлөрү, самовардын түрлөрү да бар экен. Мынакей, каалагандай печканын да түрлөрү бар экен. Магазин арзан, бул биз баарыбыз. Андан, мынакей, эже магазин арзандан постоянно алат экен. Баарыбыз тойго да ушуга келип атабыз. Тойго, э? Сонун, рахмат ушуну ачып бергенине. Арзан, э? Баары арзан. Мына, кааласаңар, манты жасайм десеңер, каскандын түрлөрү бар экен, сковородканын түрлөрү бар экен. Андан тышкары чарба буюмдары, мына, полик, тазик, лампочканын түрлөрү, обогревательдин түрлөрү, швабранын, тазиктердин, горшоктун түрлөрү. Кыскасы, бул жерде чемодандын түрлөрү, вешалканын түрлөрү, термостун түрлөрү, кыскасы, күнүмдүк жашоого керектелүүчү баардык оокаттардын баарын ушул арзан магазинден тапсаңар болот экен. Бул арзан магазини базардын, Ак Тилек Плюс базарынын так ортосунда, мурунку эски бильярдный болчу, ошонун ордуна эки этаж кылып салынган, ошонун биринчи этажында, ылдыйкы тарабынан деле кирсеңиздер болот. Ошондуктан идиш аяк издегендер болсо, тойлорго жана башка белектерди алам десеңер да, биякта дагы комплекттеп берет экен. Магазин арзан, өзү да арзан экен, ошондуктан арзан магазинге келиңиздер.